Алтынай, бүгінгі күнде барысы сөз тармақтарды отырауыз, Ооба. Анан кейін, қандай ғана малыматтар келіп түшпейді. Ошол малыматтардың арасынан жақсысы да бар, жаманы бар, бірақ ергеп, пайдалы малыматты алып, керек болса бір мындай игіліктүү адамдардың қысқа осындағы видеоларын алып көріп, ошолордон таасирленип, анан кейін өзүбүздүн жашообузга мындай кабыл алып, анан ушул жашообузду өзгөртүүгө аракет жасасак, бир топ ийгиликке кадам болуп эсептелинет экен. Ооба, ошол ийгиликке жетем деген адам дайыма аракеттин үстүндө болуш керек деп ойлойм. Анан сиз айткандай, мен баарын билем дегенден алыс болуп, жөнөкөй эле интернеттен жакшы маанилүү маек берген адамды угуп отуруп эле, андан өзүңө көп пайда алсаң болот экен да. Ооба, туура айтасың. Чындыгында баягы мен баарын билем деген адам бул өтө жеңил ойлоо адам деп айтышат да. Ошондуктан кыска видеолор болсо дагы ошол видеолор пайдалуу болсун. Кыска маалымат болсо дагы ошол маалымат пайдалуу болсун. Анан ошолордон мотивация алып жашообузду өзгөрткөнгө аракет жасайлы. Бүгүн дагы, бүгүнкү чыгарылышта дагы биз силерге мотивация беребиз. Мега ийгиликтүү айым менен сырдашып, ийгиликтин сырлары тууралуу айтып беребиз. Андыктан биз менен болуңуздар. Эфирде Арузат көрсөтүүсү. Саламатсыздарбы? Жөн гана жылмайчы, сен аялсын. Айлананды карачы, кандай кооз. Шашпа, жашо, жыргал. Иште, оку, алдыга гана умтол. Билесиңби, сенин ар бир кадамың кубаныч тартуулайт. Сенин барың бул бакыт. Анткени сен аялсын. Ар дайым эсиңде болсун. Сулуулуктун, улуулуктун, жашоонун өзү аялдан башталат. Арузат. Биз түз эфирде иштеп жатабыз. Студияда сиздер менен мен Айнура, Алтынай жана лайфхактар зонасында Айкүмүш менен Насыйкат эфирде. Ийгиликтин сырлары демекчи, негизи ар бир ийгиликтин башаты бул аракетте. Мен үчүн мисалы абдан кызыкта ийгиликтүү адамдар, анан бийиктикке жеткен адамдар, булардын кадамдары кандай болуп ушундай деңгээлге жетишти деп ушунчалык суктанарлык менен карайм да. Бүгүн дагы бизде студияда ушундай бир ийгиликтүү айым болот, андыктан биз менен болуңуздар. Кыргызстанды гана эмес, бүткүл Орто Азияны багындырып, IT тармагы боюнча, керек болсо Европа, Америка мамлекеттерине дагы программалар жазып сунуштаган Codify компаниясынын негиздөөчүсү Динара Руслан бүгүн бизде конокто. Динара, келиңиз. Динара бизде мурдагы сезондорубузда дагы конок болуп кеткен. Анда дагы ушунчалык позитивдүү болуп келип, энергияны чачыратып, аябай бир сонун маалыматтарды айтып берип кеттиңиз эле. Амандашып алыңыз биздин көрүүчүлөрүбүз менен. Саламатсызбы? Биз буга чейин ушул IT тармагы боюнча сүйлөшкөнбүз негизи, бирок бүгүн көбүн эсе сиз тууралуу сүйлөшкүбүз келип турат да. Анткени негизи IT тармагына, негизи эле бизнес жаатында аял кишинин ушунчалык бир деңгээлге өсүшү бул деле уникалдуу. Анткени сиздин компанияңыз, дароо эле ушул маалыматтан баштайынчы, сиздин компанияңыз бүгүнкү күндө компания официалдуу түрдө баасы $6 миллион экен. Мен жаңылышкан жокмун. Мен бул маалыматты аябай жакшылап издедим. Чындыгында 3 жыл аралыгында мындай бизнеске жетишүү бул деген чоң талант жана аракет да. Эң алгач чоң бизнес эмнеден башталды? Мен баягы маалыматтар арасында бир гана Facebook-тагы посттон башталды деп айтылат. Келиңиз, бизнестин башталышы тууралуу сүйлөшөлү. Чоң рахмат. 2019 жылы 7 июнда мен Facebook-тан эң биринчи жолу пост жазгам. Азыр дагы мындай сүрөтү бар. Мен Facebook-ыма кирип издесеңиз, ошол постту көрсөңүз болот. Ал убакта мен деген Zensoft компаниясында IT проектный менеджер болуп иштечүмүн. Анан көп жаш балдар, кыздар менден сурачу да, мен дагы ушу IT тармагына өткүм келип атат. Кантип үйрөнсөм болот, кайсы жерден үйрөнсөм болот, мени үйрөтчү деп айтышчу да. Анан ошондо мен өзүн атайын IT проектный менеджмент деген программаны жазгам. Анан ошол программа менен окутам деп ушу Facebook-тан, азыр дагы эсесимде, 7 июнь 2019 жылы ушу Facebook-тан жазган пост. 3 сааттын ичинде 15'ден ашык киши мен үйрөнөм деп мага жазышты. Ошондон ушу Codify'нын эң биринчи
биздин проектибиз ушу Codify Академия болуп, ошонун ичинде IT проектный менеджмент деген группа ачылып, ошол жакта мен өзүм мындай ментор болуп, мугалим болуп, иштеп өзүм мындай үйрөткөм да. Азыр 3 жылдан кийин да артты карасам, өзүм ойлонуп көрдүм да, ошондо да мен да мындай коркпой жөн эле Facebook-тан, ушу Facebook-тан эле бирөөлөрдү IT-ге үйрөтөм деп мен да мындай кыйынкемин да, ошону жазып салып эле. Андан кийин Codify Академия ачылды, андан кийин Codify CRM алмасы, андан кийин Codify Lab, анан Let's Codify. Ошентип биз 3 жылдын ичинде 3 мындай продукт жазап чыгардык. Анан ошондон бери мындай ойлонуп көрсө, чын эле ошо Facebook посттон башталыптыр да. Ошол Facebook постту жазып атканда негизи эле ушундай масштабтагы бизнес болот деп ойлодуңуз беле? Жок, жок. Ал убакта мен деген бул хобби болчу да. Эмнеге дегенде мен ушу магистрант студенттерге Инай Кыргызско-Германский университетке ушу IT проектный менеджмент үйрөтчүмүн да. Анан көбүнчөсү айтып калчу, бул жакта көп теория болуп атат, мындай больше мындай практический навыктарды үйрөтүңүзчү деп. Анан мен айттым, бул деген университеттин программасы, мен деген каалаганды кыла албайм бул жактан. Анын үчүн мындай жеке курстарга барыш керек депчи. Анан ошон үчүн ушундай мындай хобби болуп эле мындай Facebooктон пост жазып, ушундай биринчи группа ачып, анан 3 жылдан кийин ушундай чоң IT мындай компания болорун деп ойлогон эмесмин ал убакта. Анан көпчүлүк ойлошот да, сиздин компанияңыздай бийик тепкичке чыгыш үчүн, ушундай чоң жетишкендиктерге жетиш үчүн ошол бизнестин башталышында көп каражат сарпташ керек деп ойлойт да. Анан сиз канча каражат менен баштагансыз? Мен ушу азыр ойлоп көрсөм, биз деген ушу эң биринчи Codify академиясын, эң биринчи лэптоп, компьютерларды ачып, мындай эң биринчи ушундай жарымбы же бир жылдын ичинде бир 5000 доллардай эле короттук да. Бирок аны дегенде сразу салган жокпуз. Аны деген биз мындай ушу Facebook посттон баштап, биринчи группаны чогултуп, андан түшкөн акчаны кайта оборотко киргизип, ушундай бир жылдын ичинде 5000 доллар менен ушу Codify башталган да. Аны дагы мындай сразу кошкон жокпуз да, мындай асастан там акча болгондо, зарплатабыз болгондо кошуп мындай. Улам окуучуларды үйрөтүп, алардан түшкөн акча менен. Анан бир Алматыда окуп калдым. Эң алгач баштап атканда сиз өзүңүздүн жашап аткан үйүңүзгө квартираңызды эле офис кылып алган экенсиз, э? Ошол 2019 жылы мен анда ушу Zensoft компаниясында IT проектный менеджер болуп иштечүмүн да. Анан башка жерге мындай отдельный офис алганга шарт да жок болчу, анан убакыт да жок болчу. Эмнеге дегенде күндүз мен өзүм офисиме барчумун. Анан мындай выходной күндөрдө же эртең менен кечинде мен өзүм ассистенттерим бар болчу, ошолор менен кошулуп эки комнатный квартира болчу. Ошон үчүн экинчи комнатасында, залында биз офис кылып иштечүбүз ошол убакта. Демек мындайча айтканда ошондой миллиондогон доллар турган компаниянын башында эч кандай мындай чоң каражат болгон эмес экен да, э? Бул мындай уникалдуу нерсе. Биз атайын мындай неме деп коет да, орус тилинде жана англис тилинде бережливый стартап деп коет. Бул деген мындай бир нерсени сатып алып, көп акча коротуп, мындай производство кылгандан көрө акырын ушу болгон өзүңдүн билимиң менен, өзүңдүн мындай кандай каражатың болсо ошол менен эле стартап жасайсың да. Азыр биз ушу мындай 3 компаниябыз, 6 миллион доллар оценкабыз бар, инвестиция бар, 2 офисибиз бар. Азыр деле биз Нисановадагы офисибизге барып көрсөңүз, мындай киргенде эле биякта диван турат сол жагында. Ошол диван болсо мен ата энемдин Маевкада жашаган Времянкадагы диван деле алып келип койгон. Тарыхый диван турбайбы? Тарыхый. Анан кухнясына кирсеңиз ак стол турат. Ал дагы биздин эски жана Времянкада жаткан столду эле ошол кухняга аттап келип сырдап аны коюп койгонбуз да. Ошол жакта деревянный скамейкалар болсо, ал дагы мен 3-4 классымда эле папам жасаткан болчу да. Ошол скамейкаларды биз деген анда мындай мебель алган каражаты жок болчу, мындай стулдарды, столдорду, креслоларды алганда ошол скамейканы алып келип коюп койгонбуз. Ошол бойдон турат азыр деле. Ошол бойдон кызмат өтүп атат, э? Ошол бойдон кызмат өтүп атат. Эмнеге дегенде мен азыр деле айтам да, биздин командабызга мындай бережливый стартап деген подход бар да атайын. Бул деген акча акчаң болсо эле мындай акча акчабыз бар деп коротпой, мындай ошол болгон акча акчаны биз андан көрчө компьютер сатып алабыз, лэптоп сатып алабыз, там бирөөгө зарплата кылып беребиз, анан ар кайсы мындай красивый диван анан столдор сатып алгандан көрө. Ысырапкерчилигиңиз да жок экен. Анан дагы мындай сөзүңүз бар экен да, чоң бизнес жасоо үчүн болгону мээ керек, компьютер, анан интернет керек дээ. Ошондон эле баштаса болот деп айтып турсуз. Ооба. Эмнеге дегенде бизди мындай
Біз чоң ойлатқанда, мен үші мектепке барып, колледжді, университетті оқып, оқып жүргенде, мен айтшымда, мен Америкаға барып оқып оқып деп. Анан көп біздің туғандарыз, тайнемділі айтшы, сен деген министрдің қызымесіңді Америкаға барып оқып оқығанда, бізде мандай қаражат жоқ деп. Ан мен үшінді өлі мұндай өзім ойлаушымда, мен деген үші Америкаға барып оқып, ұшы, анда айты тармағанды іштемде ойлығын месім, бірок мұнда инженер болғым келші да, анан дизайнер одежды олғым келші, шылп, арғайс бәлкетін барын іштемдегім келші ал уақытта. Бірок мен Америкаға барып, оқып, ұшыл жақтан карьера баштап көргенден кейін, анан өзімді ішен баштадымда, біздегедіндай өз үстің мақсаты өз, ой өз жетсе, ошого мындай дисциплина деп котту, көп иштесең, окусаң, жана интернет, жана мен, жана образованияң болсо, сен Кыргызстанда болосуңбу же кайсы жерде болсоң дагы өзүң мындай чоң компания жаза аласың да. Дегенде азыр деле мени карап, өзүмдү өзүм мындай кенене да карап ойлойм да, там ушундай сен компанияң ушундай, анан муну кылдыңар, тигини кылдыңар депчи. Ошентип мени сураганда, мен дагы ойлонуп кетем да, ичине ошонун баары бар турбайбы. Эмнеге дегенде биз мындай күнүгөл өзүбүздүн проекттерибизди, жумушубузду иштеп жашай беребиз да. Анан мындай ушундай эфирлерге чакырып, анан компанияңды айтып берчи десең, ой, биз жөн эле айтышниктерибиз деп айтып берем. Анан ошон үчүн мен азыр мындай көп жаш балдар, кыздарга айтам да, биздин убакта IT-ге окуш мындай популярный эмес болчу. Анда билесиңерби, юрист, дипломат, банкир. Анан азыр болсо баары тең, наоборот, программист, инженер болушу керек, мындай болом деп ойлонушат да. Бирок ошондо дагы мен айтам, бул IT тармагы жөн эле программист эмес. Бул деген көп мындай профессиялар бар да, ошонун ичинен сага жакканыңды таанда деп. Эмнеге дегенде сага жакпаса, мындай сен бизге окшоп там күнү-түнү без выходных иштей албайсың деп. Жогоруда айтынын ичинде дагы кесиптер бар экен да, ар кандай кесиптер. Жогоруда дагы айтып өтпөдүңүзбү? Атам жасап берген отургучтарды эле офисиме алып келип кое алдым депчи, анан кийин ушундай ийгиликке жетүүнүн артында дагы үй бүлөңүздүн орду чоң болуш керек. Алар ата энеңиз жөнүндө дагы бир аз айтып берсеңиз, кандай тарбия беришкен, кандай сөздөрдү көп айткан? Мен мындай азыр ойлоп көрсөм, ата энем мындай абдан демократичный да, эмнеге дегенде алар эч качан айтчу эмес, муну кыл эле, муну кылба деп, калааңды кылыңдар дечү. Тандоону өзүңүзгө койчу. Эмнеге дегенде алар мындай өзүлөрү ушундай үй бүлөдө чоңойшуптур да, аларга көп нерселерди мындай таңуулашкан эмес э. Анан ошон үчүн биз, мен улуу байкем бар, ушу байкем менен экөөбүздү чоңоюп атканда айтышчу да, калааңарды кылгыла, ошону бирок кылам десеңер, өзүңөр ошого иштеп жетишиңиз керек деп. Ошон үчүн мен дегенде колледжде же университетте окуп окуганда мен мындай бюджетте окудум, Америкага тапшырганда мен өзүм төлөп окудум, ата энем бир да доллар мындай кошкон жок. Бирок ошондо дагы мындай ата энем эмнеси жакшы, алар мындай дайыма айтчу да, сен муну кылам десең же жетем десең, сен ошого жетесиң. Бирок мындай эч кимге мындай иш ишенбей өзүң жетишиң керек деп айтышчу да. Анан азыр дагы мындай ойлойм, мен деген мындай иногда болот да, там Сингапурга кетип калам, же азыркыдай болуп тиги аста-аста Астанага кетип калам. Мен жөн эле жазып коем, мен деген тиги аста-астана учучага кетип атам, анан ата энем болсо качан келесиң деп. Ошо ушундой эле да, мындай менин оюмча бул ата эне деген ишениш керек, ишениш керек, колдош керек. Анан ошибка кылсаң дагы мындай мен сага айтпадым беле деп айтыш керек да, боло берет, эмкисинде жакшы болот. Ошон үчүн мен ата энем ушундай подходу мага жагат да. Анан мен да ойлойм, менин балдарым болгондо деле мен деле аларга көп жардам бергенден көрө лучше айтам, сен өзүң мээң бар, бут колуң бар, өзүң мындай иштеп өзүң эмнени ой максат кылсаң ошого жете аласың деп айтам. Азыр деле мисалы тарбия боюнча жакшы инсайттар берип кеттиңиз да, ошондо ата энелерге балага ишеним көргөзүш керек туура тарбияда э. Анан кийин тандоосун каршы чыкпаш керек, тандоосун кабыл алыш керек, анан кийин колдош керек, болгон идеялардын баарын колдош керек дегендей. Динаранын ушул бир уникалдуулугун дагы айтып кетким келет да. Негизи өзүңүз жөнөкөй үй бүлөдөн болсоңуз, анан кийин өзүңүз айткандай баягы бир да доллар коротуп Америкада окуп келип окудуңуз, бирок ата энеңизден акча каражат алган жоксуз, өзүңүздүн күчүңүз менен өттүңүз, ал жерден жакшы жумуш таптыңыз, ал жерден ийгиликтерге жетиштиңиз, анан дагы визаңыз деги бар болуп, жумушуңуз деги бар болуп, анан кийин кайра Кыргызстанга кайтып келип
мына ушул жакта биздин жаштарды жаштарга айти тармагы боюнча үйрөтүүнү каалап атайын бул жакка келип отурасыз да. Демек ошондо Кыргызстанда айти тармагы боюнча мүмкүнчүлүктөр көбүрөөкпү? Мага ушу көп сурашат да, сен деген Америкага көп мындай жаш адамдар, жаш балдар, кыздар ушу Америка кете албай жүрүшөт. Анан сен биринчи жолу көрүп атам, ушу Америкага барып, американский дипломду алып, ал жактан IT карьераң куруп туруп, анан Кыргызстанга келген сен мындай 100дөн бири, 2-3 эле болсо керек деп келип калдым деп. Андан кийин анан 21-чи жылы бизди Antler деген Сингапурга чакырып калды, акселерацияга. Биз ушу Codify менен 3000 стартаптын арасынан биз утуп Сингапурга барып, мен ушу сингапурский визам бар. Азыркы убакта мен Сингапурга ачылган рабочий визам бар жана Америкага ачылган визам бар. Бирок мен өзүңөрдүн байкашыңарча Кыргызстанда иштейм. Эмнеге дегенде, биринчиден сен да чет өлкөдө жүргөндө канчалык деңгээлде болбосоң деле сен все равно мигрант болосуң. Тилекке каршы мен ушу американский дипломум бар, Америкада IT тармагында иштедим, бирок мындай аягында сен деген мигрантсың. Мен американец эмесмин, Америкада төрөлгөн жокмун, американский паспортум жок. Ошондо мен экинчиден сен мындай все равно кайсыл жерде өзүң өсүп, чоңоюп, үй бүлөң бар жерде мындай өзүң мындай комфортно сезилесиң да. Анан үчүнчүдөн бул Кыргызстанда жана ошо Центральный Азияда региондо IT тармагы жаңы эле өнүгүп, өсүп келатат. Ошон үчүн мындай возможностьтер абдан көп. Эмнеге дегенде ушул 3 жылдын ичинде Codify'ды ачып, биз деген уже 2-2.5 жылдан кийин эле 6 миллион доллардык оценка алдык. Эң биринчи Кыргызстандан B2B Codify CRM аламас деген продукты жасадык. Бул деген мындай деңгээлге башка мындай развитый рынокторда ошол эле Сингапурда же Америкада сен 2-3 жылда көп жете албайсың. Эмнеге дегенде ал жакта конкуренция деп коет. Кыргызстанда болсо Центральный Азияда сен мындай кичине эле жакшыраак болсоң, кичине эле дисциплинаң жакшыраак болсо, кичине эле продуктың инновационный болсо, сен мындай рынокту мындай бат эле мындай захватывать эте аласың да. Ошон үчүн мен көп жаш балдар кыздарга айтам да, сен силер деген башка жака барып мигрант болгондон көрө ушу Кыргызстандан IT тармагын үйрөнүп, IT профессия алып, ошол IT тармагында Кыргызстандан дүйнө жүзүнө иштесеңер болот. Бул биринчиден. Экинчиден мындай понятие бар, цифровой кочевник деп коет, цифровой номад. Бул деген интернеттин, компьютериң болсо, сен любой жерден иштей бересиң. Анан үчүнчүдөн бул жакта көп IT продукт проекттер жок. Ошон үчүн сиз деген любой IT проект жасасаңыз, бат эле мындай жарым жылдын бир жылдын ичинде эле бат эле ийгиликке жете аласыз. Эмнеге дегенде конкуренция почти что жок. Азыр вот биз Астанага бардык, 15 стартапты Центральный Азиядан чогултуп келишти. Монголия, Азербайжан, Казакстан, Узбекистан, Кыргызстан, 5 өлкөдөн. Биз ушу Codify Кыргызстандан бир эле стартап өттүк да. Ошол стартаптардын чоң рахмат. Ошол стартаптардын арасында биз деген эң мындай күчтүү стартаптардын катарына киребиз. Эмнеге дегенде биз англисче свободно сүйлөйбүз. Биздин продуктубуз уже бүт Центральный Азияда уже колдонулат. Казакстанда, Өзбекстанда, даже Бельгияда, Азербайжанда биздин уже мындай клиенттерибиз бар, биздин Codify CRM аламасы менен колдонгондо. Үчүнчүдөн биздин командабыз уже Америка менен иштеп, биз деген международный IT процесстерди колдонобуз да. Ошон үчүн башка өлкөлөрдө стартаптарга караганда биздин стартабыбыз мындай деңгээлүү, мындай өйдөрөөк болуп турат да. Ошон үчүн мен айтам да, ооба, ошол эле Казакстандын территориясы көбүрөөк, акчасы көбүрөөк, алардын нефти бар, дагы бир нерсеси бар. Өзбекстандын там населениясы, өлкөсү мындай көбүрөөк. Бирок Кыргызстанда болсо биз ушундай креативный профессиялар деп коет да, цифровой. Ошолор менен биз деген эң биринчи деңгээлге мындай чыгып кете алабыз деп мен ишенем. Ошон үчүн менин оюмча мындай бир жакта мигрант болуп жүргөндөн көрө өзүңдүн өлкөңдө ушундай цифровой же креативный профессияларды үйрөнүп алып, ушул мындай Кыргызстандан эле иштеген жакшы деп ойлойм. Ошол эле убакытта мен мындай, конечно, айта албайм да, сен бир жака мигрант болуп барсаң, сага мындай үй бүлөңдү багыш үчүн барып атышат да. Бирок ошондо деле мен мындай башка сценарийди көргөзгүм келет да. Мындай нерсе бар деп. Мындай не обязательно ушул Россияга барып же башка чет өлкөгө барып мындай сервисный жумушта мындай мигрант болгондон көрө ушул эле Кыргызстандан цифровой
же креативный профессияларды үйрөнүп, интернет менен, компьютер менен дүйнө жүзүнө иштесе болот деп мындай ушундай көргөзгүм келет да, анан жөн эле балдарга эмес, кыздарга дагы, бүт жаштарга. Ооба, кыздар деле мынакей, кыздар деле окуп, билим алып, ушул эле айти тармагында өсүп өнүксө болот экен да. Мындайча айтканда, Кыргызстанда биз негизи Америка өлкөсү бул баягы өнүгүүнүн чегине жетип калган. Ал жер атаандаштык аябай көп, а Кыргызстан болсо жаңы өнүгүп келе жаткан мамлекет болгондуктан биздеги жаштарда шанстар көбүрөөк экен да, мындайча айтканда. Анан Динара, сиз деген негизи эле сизди баягы интервьюга чакырып, мындай сизди табыш Кыргызстанда оңой эмес экен, анткени сиз Астанада жүрөсүз, Сингапурда жүрөсүз, дагы да бир башка өлкөлөрдө жүрөсүз. Неге эле азыр сиздер бул жактан программа жазып, анан Европага дагы, Америкага дагы сунуштап жатасыздар, туурабы? Азыркы убакытта биздин Кодифайда 3 тармак бар. Бул биринчиси ушу Кодифай академия, биз мындай кичинекей балдарды жана чоңдорду IT профессияларга үйрөтүп жумуш тапканга жардам беребиз. Экинчи бул Кодифай CRM LMS деп коет, бул деген образовательный центрларда же мындай малый средний бизнеске CRM LMS жана цифровой инструменттер киргизгенге жардам беребиз. Анан үчүнчү бул Кодифай Lab деп коет, бул IT компаниябыз болсо ошо дүйнө жүзүндөгү мындай клиенттерге, компанияларга программный обеспечение жасайбыз. Азыркы убакта биздин клиенттерибиз Англияда бар, Сингапурда бар, Австралияда бар, бирок муну аутсорс деп коет. Бул аутсорс бул деген биз деген бирөөлөрдөн заказ алып, ошолорго IT проект жасап беребиз да. Бирок мага IT проекттер бизде жасалган IT проекттер көбүрөөк жагат. Неге дегенде интеллектуальный собственность ошо проекттерди бизде калат Кыргызстанда. Неге дегенде биз деген ушу проекттерди азыр жазып атпайбызбы? Уже 6-7 жылдан бери мен ушу Америкага көп проекттер жасап бердик. Бирок бир да проекттерди биз мындай made in KG бул Кыргызстанда жасалган проектти айта албайбыз. Неге дегенде сиз мындай документте жазасыз да, биз жөн эле программаларды жасап беребиз. А вот Кодифай деген брендди эмнеге биз атайын айтып кетебиз ардайым? Бул деген Кодифай CRM, Кодифай Академия, Кодифай LMS, Let's Кодифай продукттар Кыргызстанда жасалып, алардын аркасында дайыма жазылат да Made in KG деп. Бул Кыргызстандагы разработчиктер жасалып, анан ушул программный обеспеченияларды дүйнө жүзүндө колдонгондо мындай биз спокойно айта алабыз да, бул биздин проекттерибиз деп. Сиз мекенчи, абдан мекенчил турбайсызбы? Анан сиз бул убакытка чейин да мамлекеттик кызматтарда да иштебедиңизби? Анан мисалы Кыргызстандын ичинде дагы иштейин деген пландарыңыз барбы? Анан эгер иштесеңиз, Кыргызстанда ошо IT тармагында эмнени өзгөртмөксүз? Балким азыр мисалы бир жака жумушка кирсең же бир документ керек болсо да кезек күтмөй көп, анан кийин кагаз иштери аябай көп го, балким ушунун баардыгын IT'нин арты менен интернетке салып койсок кандай болот эле ушул жагынан? Сиз деген азыр портал .tunduk.kg деген сайтка кирсеңиз, ал жакта бүт Кыргызстандагы 140дан ашык электронный государственный услугаларды алсаңыз болот. Digital Nomad деген виза алсаңыз болот, справка алсаңыз болот, очередке турсаңыз болот, 140дан ашык электронный государственный услуганы ошол портал .tunduk.kg деген сайттан уже алсаңыз болот. Анын үчүн сиз деген цонго барып электронный цифровой подпись деп коет, ошону аласыз. Ошо менен онлайн даже налоговый декларацияны берсеңиз болот, справка алсаңыз болот, өзүңүздүн пенсияңызга чейин текшерсеңиз болот, канча налогду уже төлөгөнүңүздү. Бул кызматты да сиздер түзүп бергенсиздер? Жок, бул кызматты биз түзгөн жокпуз. Мен деген 2018 же 19 жылдан баштап мындай на общественных началах деп коет, мындай консультация берем. Ошол эле Министерство цифрового развития деп коет, ошол эле инфокомдун командасы менен 2020 же 2021 жылы ошо премьер-министрдин советниги болчумун на общественных началах. Бирок мен деген официально мындай биздин мамлекетке иштеп көргөн жокмун. Неге дегенде мен IT тармагында мындай жеке өзүм проекттерим бар да, ошон үчүн мен деген мындай зарплата албайм. Бирок на бесплатной основе, на общественных началах деп коет, мен да консультация берем. Азыр дагы биздин экспертный совет деп коет по цифровому развитию Кыргызстана. По-моему, кечээ ошо приказ чыкты го дейм. Мен анан дагы башка бир 10-15 кишидей биз ушу экспертный совет деп коет. Ошол жака кирдиңиз. При аппарате президента. Ошонун ичинде биз деген мүчөсү болуп, эмки 5 жылда ушу Кыргызстан кандай цифровой развитие болорун, ушу кандай проекттерди киргизсек болот, ошонун баарын ойлонсо болот да. Азыркы убакта сиз өзүңүз кирип ошо портал .tunduk'тун
ушел 140 государственные услуги ничин любой на самом деле. Демек азыр очередь күтүп, кезек күтүштүндөлү кереги жок экен. Бирок ошону көпчүлүк биздин көрүүчүлөрүбүз элдер билбегендиктен кайра эле барып документ алган жерден кезек күтүп отурбайбыз ба? Ошончо менин ойумча ошол сайттарды если мындай сиздин ошол эле жана передачаңызда ошо коюп койсоңуз, мне кажется, ошол эле региондордогулар көп-көп билишпейт да. Негизи ушу IT тармагындагы кесипкөйлөр биздин жашообузду бир топ эле жеңилдетип жаткан экенсиздер да. Биз азыр кыска тыныгууда сиздер менен кайрадан көрүшөбүз. Биз анда Динаранын жашоосу тууралуу сурагым келип турат да. Биз менен болуңуздар. Узиге түштүм. Сиз жакында апа болосуз дегенде мага ушундай башкача сезимдер пайда болду. Билесиң, насыйкат, эмнегедир аял затын ушунчалык алсыз элестетишет. Бирок азыр техниканын заманында ушул техника башталып жаткан учурда дагы салымын кошкон айымдар бар экен. Оксаңыз, мисалы биздин бүгүнкү түрмөктө негизи айтылуу айымдардын өздөрүнө ишенгендиктен жана өз идеяларына ишенгендиктен бар көп жетишкендиктерди багындыралган айымдар туурасында бүгүн сүйлөшөлү кичине анда. Ушул айымдардын катарын толуктаган Маргарет Гамильтонду мисалга алсак болот. Ал деген жанагы биз текст жазганда, компьютерде текст жазганда ката кетирилет эмеспи? Ошол ката кетирилген катаны оңдоочу программаны киргизген экен. Ошону ойлоп тапкан, э? Ооба, ойлоп тапкан. Негизи бул программалоо иши 1960-жылдан башталган экен. Ошондо эле бул өзүнүн программасын ойлоп киргизген экен да. Бул дагы техниканын өнүгүшүнө салымын кошкон. Эми биз санариптик деп калбадыкпы, технология депчи? Ошонун сыңарындай бул санариптик технологиялардын ханышасы деп дагы азыркы учурда айтылып келет экен. Бул CAD Safra деген айым негизи дүйнөлүк Microsoft компаниясынан кийинки эле экинчи IT компаниясынын директору болот экен. Негизи бул CAD Safra айым өзү 61 топ миллиардер айымдын катарына кирет экен. Дагы бир нерсе 2017-жылы бунун өзүнүн өздүк кирешеси 135 миллион долларга жеткен экен. Андан соң кыйын. Негизи аял заты кыйын десек жаңылышпайбыз, э? Ал эми Хеди Ламар деген актриса, негизи бул башка тарабынан ала турган болсок, актриса болуп дагы таанылган экен да. Ал эми биз телефонубуздагы колдонуучу атайын программалар бар го, Bluetooth, Wi-Fi дегенчи. Вот ошолордун жаңы программа болуп ачылышына негиз салган айымдардын бири болуп эсептелет экен. Негизи биз IT тармагындагы айымдардын бизнеси туурасында сүйлөшүп жатабыз, бирок бир гана ал жактан чектелбестен өздөрүнүн өнөрүн дагы коомчулукка ошол сатып андай киреше кылган айымдар болот экен. Мисалы баарыбызга эле белгилүү болгон Коко Шанелди алсак, ал өзүнүн 20-чы кылымдын аябай айтылуу айымы өзүнүн мода, дүйнөлүк мода дүйнөсүнө бурулуш жасаган айымдардын катарына кирет экен. Мен ушундай бир кызыктуу фактты уктум ал туурасында. Биз кадимки эле көтөрүп жүргөн жанагы асынмасы бар сумкалар бар эмеспи? Ошол нерсени дүйнөлүк эмеге модага ушул Шанель киргизген экен да. Ооба. Себеби мурунку учурда бул жака колуна кыпчытып жүрүшкөндөй кыйын болгон экен дагы. Ошондуктан ал өзүн ылайыктап асып алган мындай жана чынжырчан ийинге асууну киргизиптир да. Ошондон кийин бул нерсе дүйнөлүк модага кирген экен. Абдан сонун маалыматтар болду. Анда эмесе ушу дүйнөнү өзгөртүүгө, өсүүгө жардам берген айымдар тууралуу болгон маалыматыбыз соңуна жетти. IT тармагындагы айымдар тууралуу маалымат алдык. Ал эми бизди Кыргызстанда Динара Руслан деп кийин да көпкө чейин тарыхта кала тургандай болсун, э, келечекте. Айта кетүүчү нерсе, биздин көрсөтүүбүз өнүктөшү онкологика клиникасына чоң ыраазычылык билдирип кетебиз. Эгерде бала жетин эңсеп, бирок кандайдыр бир себептер менен бала боло албай жүрсөңүздөр, онкологика клиникасына кайрылыңыздар. Сиздерге жардам бергенге аракет жасашат. Анда биз маегибизди улантсак, эми азыр сиздин жашооңузга өтсөк, э? Негизи сиздин посттарыңызды карап отуруп, хоббиңиз
Абдан жакшы бир хоббиңиз бар экен. Динаранын керек болсо хоббиси дагы акчага байланышкан экен. Аны дагы мындай билип калдым. Негизи бул хоббиңиз тууралуу да айта кетиңизчи. Элдер таң каларлык хобби го. Мен неге билбейм, бирок ошо бир ортончу класстардан баштап 5-чи же 6-чы класстарда өзүм мындай оюм бар болчу да, ушу ой максатым мен деген ушу квартира сатып алам деп. Анан өзүм ойлочумду ушу 25 жашка чейин мен эң биринчи квартира сатып алгым келет депчи. Ошон үчүн мен Америкадан ушу IT тармагында иштеп баштаганда акчамды аябай топточумун да, ушу жумасына $50 көп коротчу эмесмин. Неге дегенде Америкада жашоо кымбат да, бирок мындай эшектен тамак жечү эмесмин, атайын жумушка дагы банан жана сэндвичтерди үйдөн жасап апарчумун. Анан ушу 3 жыл бою топтогон акчамды 2016-жылы келип, мен анда канчада болчумун? 26-да болчумун болуш керек. 26 жашымда мен эң биринчи квартирамды сатып алгам. Ошо филармонияда өзүм ошол жакта МУКта окуп калгам да, ошол район мага абдан жакчу. 2 бөлмөлүү эң биринчи квартирамды сатып алып, ошондо оюмдай эсимде да, ошондо эң биринчи жолу өзүмдү мындай чоң адамдай сезгем да, эмнеге дегенде эң биринчи квартирамды сатып алдым деп. Анан кийин уже мындай өзүм ойлоп койдум да, мен деген если жакшы акча топтосом, ар бир 2-3 жыл сайын IT тармагында жакшы иштесем, мен деген бир квартира сатып алам деп. Андан бери уже 3 квартира сатып алдым. Жакшы хобби. Азыр мен ушу 3-чү квартирамды ушу ремонтун жаңы эле бүтүрдүм. Анда дагы мага мындай жөн эле квартира, жөн эле ремонт жакпайт да, мага ушундай лофт, хай-тек деген дизайнерский ремонт жасаган жагат. Эмнеге дегенде өзүм ушундай минимализм, хай-тек технологияларды аябай жакшы көрөм да. Анан ушу атайын местный дизайнерлерден, местный ушу биздин да художниктерден мындай ошолорду бир нерсе жасап бергенди абдан жагат да. Бул мындай поддерживаем местных мастеров деген мындай движение бар да, ошолорду дагы мага мындай ушу менин квартирамда дизайнский мындай проекттерди ошолор жасап беришкен да. Анан мен деген ойлонуп көрсөм, азыр уже мындай недвижимостьтен 3 өзүмдүн квартирам бар жана биз деген мындай ата энеме мындай жер жана недвижимость алганга жардам бергем. Анан бул хоббинин эмнеси жакшы, эмнеге дегенде бул акча алып келип турат. Бул деген инвестиция да, бул деген атайын өзүндө баасы өсүп турат. Анан мен деген мындай ар кайсы проект жасайм десең, мындай постоянно капиталың бар инвестицияга. Анан ошондо дагы мындай болот го, мындай бош убакта там сериал же телевизор көрбөй, мен деген ар кайсы дизайн проекттерди көрүп, мондай кухня кылса болот экен, мондай дизайн проект кылса болот экен, мындай ошондой мындай творческий деятельность кылган жагат да. Анан IT деген эмнеге мындай, IT бул деген рациональный индустрия да, анан ал жактан постоянно мындай рационально холодный болушуң керек. Мындай дизайн проект кылып, ушундай ары каргандай мындай дизайн сүрөттөрдү көрүп, өзүң ушундай мебелдерди тандап, анан мындай жакшы мындай красивый дизайн кылганда ошол батирлерди негизи эле мындай ичин кооздогондо жакшы көрөт экенсиз да, ошондон деле мындай эргүп алат экенсиз да, мындайча айтканда э. Анан дагы ижарага да берип коесуз э. Буга чейин айтып өтпөдү, дизайнер да болгум келчү депчи. Демек сиз азыр дизайнер да экенсиз да, өзүңүздүн квартираңыздын дизайнын өзүңүз жасап дегендей. Мен мындай дизайн студия бар, Мел деген, ошолор мага основной дизайн проект жасап беришет. Бирок анын эчечинде мен айтам да, мындай черно белый болсун, хай-тек болсун, мындай болсун деп. Анан азыр ушу эң акыркы квартирамды ичиндеги мындай картиналарды тандап, чогуу ушундай эметкен абдан да творческий кылган мындай как хобби кылган. Анан сиз ошол өзүңүздүн хоббиңизге да жетишип атасыз, Кодифайдын эле канча тармагы бар, ага да жетишип атасыз, жолугушууларыңыз бар, ага да жетишип атасыз. Бир күндүк иш планыңызды карап көрсөк, аябай көп иштерди аткарат экенсиз да. Анан ошондо дагы чарчап калбай, дайыма элдерге позитив тартуулап жүрөсүз. Ушунун баардыгына кантип жетишесиз? Ошондо да энергиялуу болуп жүрөт экенсиз. Менин оюмча бул биринчиден эмеден башталат да. Мен мындай азыркы мындай кичке кезимди эстеп көрсөм, биз деген менин ата энем ушу баары эле 90-жылдары көп мындай кыйындыктарды көрүштү. Анан бир жылдары биз ушу Времянкада жашачубуз, ал жакта интернет, суу жок болчу. Анан ошондо ойлочумун да, бул деген мен мындай жашоодо мындай жашаган, бул деген менин жашоом эмес деп ойлочумун да. Мен ошондо эсимде 3-4 класста болчумун. Анан ушуну карап мен мындай жаман сезген жокмун. Эмнеге дегенде
Мен мындай көрүп аттым да, ата-энем көп иштешти, ата-энем мындай жакшы аракет кылып жатышты, бирок мындай что-то бир нерсе болбой атты да. Анан ошондо мындай эсесимде да мен ойлонуп, мен неге ушундай мындай ушул шарттарда жашайбыз, неге биз башкача жашай албайбыз деп ойлочумун да. Анан ошон үчүн мен уже IT тармагында окуп жүргөндө, андан кийин эң биринчи карьерам башталганда мен мындай болот го чарчадым, анан көңүлүм жок, анан мага жакпайт, анан жагат деген болбойт да. Меңки деген мындай дайыма мындай өзүмдө ой максатым бар, ошол ой максатка жетмейинче мен мындай иштей берем да, мындай дисциплина деп коет. Эң бул биринчиден. Экинчиден менин оюмча мындай азыр мындай көп адамдар айта беришет да, мен ушу чарчадым, анан мен эс алам деп. Анан эс алганда диванга отуруп туруп телевизор көрүшөт, же там ресторан кафелерге барып там тамак жеп, анан алкоголь ичип, анан ошондо эс алдым деп айтышат да. Анан мага дагы мындай университетте же азыр деле мындай кээ бир досторум бар, ошолор айтышат да, сен эс албайсыңбы, анан сен эмнеге бир жакка барып эс албайсың, анан отпуск албайсың. Анан мен айттым да, мага деген мындай квартираны ремонттоп, мындай ките окуп, же мындай ушу аста астанага барып акселерацияны өткөткөндө мага ошол эс алгандай эле сезилет да. Эмнеге дегенде ар бир адамдын өзүнүн мындай мээсинде ой максаты бар. Ошол ой максатка жетмейинче мен мындай көп иштегенди мындай жумуштай деле сезбейм да. Экинчиден бул деген дисциплина. Эмнеге дегенде мен проектный менеджермин. Проектный менеджер это управление проектами деп коет да. Меңки деген бүт календарым мындай Google календарь менен колдоном. Google календарда меңки саат эртең меңки 9-дан кечки 9-ка чейин, понедельниктен воскресеньяга чейин бүт жазылуу. Ар бир даже мындай ата-энем менен кафеге мындай обед кылганды дагы мен календарыма жазып, ата-энемди атайын эртерээк чакырып, кайсы кафеге барып, менин помощницаларым даже обедке ошол жака резервация кылып коюшат да. Ошон үчүн мындай бүт жашооң деген структурированный деп коет. Дисциплина экен да. Негизи мына ушинтип иштеп, ушундай аракет кылган адам ушундай ийгиликтерге жетишет экен да, бийиктерге жетет экен. Мындайча айтканда, эми карасаңыз сиз азыр европалык мындай менталитет боюнча жашап аткандайсыз да. Анан негизи эле бизде ийгилик жаратып атсаңыз дагы, мега масштабтуу ийгилик жаратып атсаңыз дагы мындай көбүнчө сурайт болуш керек да, үй бүлө качан курасың эми, убактың качан болот эми, ай күйөөгө тий деген. Бул эми баягы биздин менталитетке ылайыктуу суроолор да баягы эми. Анан ушул учурда баягы эл эмне дейт деген нерсе менен кандай күрөшөсүз? Азыр деген мен мындай мындай күрөшпөйм деле болуш керек. Эмнеге дегенде көңүлдө эле бурбайсыз? Көңүлдө эле бурбайм. Эмнеге дегенде эң мен чоң апам бар да, анан чоң апамдын 6 баласы бар, 6 баласын толтура неберелери бар, айланайын 30-тан ашык небереси бар, андан кийин чөбөрөлөрү бар. Анан ошол неберелердин чөбөрөлөрүнүн арасында мен эң биринчи небере ушу Америкага барып окуп келдим, 2 дипломум бар, анда дагы программисттин красный диплому бар. Анан августта 2022 жылы, ушу өтүп кеткен жылдын августунда президенттин благодарственный грамота алдым да, ушу Ал Арчадагы госрезиденцияда өзү Садыр Жапаров. Динара, айтыңызчы, качан күйөөгө тиесиз? 31 секунд калды бизде. Все. Анан ошондо мен деген ошол грамотаны алгандан кийин чоң апам звонит этип, анан айтып атпайбы, эң неберелеримден эң биринчиси ушу сен, ушу эң биринчи ушундай грамота алдың, сыймыктанам, бирок күйөө качан тиесиңби? Азыр айта албайм. Эмнеге дегенде мындай кичине башкачараак пландарым бар. Албетте, Динара, өзүңүздүн пландарыңызга жетиңиз. Мындан дагы сиздин бул потенциалыңыз менен мындан да жогорку бийиктерге жете аласыз, биз ага ишенебиз. Албетте, сизге эфир берүү үчүн 6 сааттык эфир болсо деле аздык кылат. Кийинки эфирлерибизде дагы конокто көрүп калармыз, Кудайым буйруса. Сизге көптөгөн ийгиликтерди каалайбыз. Дайыма ушундай позитивдүү болуңуз. Биз менен болгонуңуздар үчүн биздин тилек үрүшүбүздө сак саламатта болуңуздар деп айтып кетмекчибиз.